21 октябрь күні ұшыл темада республикалық кеңешіме өткөріп жатам. Айыл өкмет башчыларынан баштап, өкмет башчысына чейін бардық жетекшілер қатышат. Чақырылғандардың арасында сіздер де барсыздар, шайлауға қатышып жатқан партия башчылары да бар. Ошол жерде бардық мамлекеттік структуралық жетекшілерге шайлауыны таза және тақ өткөру бойынша қату тапшырма берем. Мурдакыдай мұғалим, врач, айыл өкмет, аким жана башка мамлекеттик кызматта иштегендер кайсы бир партияга же талапкерге үгүт жүргүзүшүнө бөгөт коебуз. Түп тамырынан андай аракеттерин кыркабыз. Бул жолу элдин эркин тандоосун камсыз кылабыз. Эгер кайсы бир мамлекеттик кызматкер шайлоого аралашып, кайсы бир партияга же талапкерге иштеп жүргөнүн аныктасак, кызматтан алып эле тим болбостон, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланганы үчүн жазага тартабыз. Мамлекеттик кызматкерлер шайлоого аралашпастан, тескерисинче шайлоону максималдуу түрдө таза, так, ачык өткөрүүнү камсыз кылып берүүгө алар милдеттүү. Ал эми элдин добушун сатып алам дегендерге бөгөт коюу үчүн жалпы элдин, таза талапкерлер, таза партиялардын жардамы керек болот. Сатып алам дегендерди колго чабышыңар керек. Анткени эл баарын көрүп, билип турасыздар. Ошондуктан бул шайлоонун таза өтүшүнө жапа тырмак жардам бериңиздер.